Арамтамакты бо деп чыгырып берген болбойт. Азыр 3 күнгө чейин жеш макру, балакаттан чоңоюп калган болсо баласы макру, арамга жакын. Азыр барып алып ырахаттан эт жейсиздер, а эт жейсиздер, ит жебеген этти жейсиздер. Ачык эле айтам. Баягы бирөө барып алып айтат: «Бул имамды кетириш керек экен, бизге эт жедирбейт». Эй, үйүң бар, чай ич, ачка деле өлбөйсүң, тууган. Алла кадыр, субханалла. Келдиңер, чайын иче албай калдыңарбы? Ушу торкендик туугандар ушул жерге барып куран окуйбуз деп барып, шылтоо менен эт жегенден уялбайсыңарбы? Бул жерде анекдот айткан жок, куран окуйм. Бул жерден азыр 3 күндөн кийин барып кечке куран окуп отур. Колуңан келсе, эки аят билбейсиң, эт жегени барасың. Эки аят куран билбейсиң, эт жегени барасың. Өлүп калса, кепин бычканды билбейсиң, жууганды билбейсиң. Эмнең эркексиң, э? Эркек, чөлдө кетип бараткан эркек бир өзү кепинин бычып, жуундуруп, кепиндеп, жаназасын окуп, кабырын казып коюп кете турган деңгээлде болгон эркек, мына эркек болот. Эчтекени билбейсиң, катыныңдын сөзүнөн чыкпайсың, кечинде бириң мечитке барбайсың. Каяка барасың? Отур бияка деди, отурасың, кысып отурасың үйүңдө. Эркек күнү түнү мечитте, жүрөгү таза адам саждада чекеси ыйлаган бойдон. А, субханалла, бир катындын сөзүнөн чыга албай отурасыңар үйүңөрдө. Канча эркек торкенде мечитте 4төн 5тен эле отурат. Мына 4төн 5тен торкен боюнча эркек эле калды. Калганыңар билбейм, ачык эле айтам. Эркексиң, эркек эмессиң, билбейм. Мындай чыгып сөгүшүңөр мүмкүн, бирок акыйкатты айтам. Менин милдетим имам болуп турганда бир адам Алланын улуктугун укпаган бир адам калбаш керек. Менин милдетим Алланын алдына барганда акыйкатты айт. Алла, айткам, мына бул жерден айткам мен, мына могу тоонун түбүндө мүрзөдөн айткам акыйкатты. Алардын колу арактан бошобой койду, алардын колу катынынан сөзүнөн чыга албай койду. Ар бир тапканың адал менен деп суралат жана тапканың каяка жумшалганы да суралат. Азыр бай чыккан жерге түрлөп салат жазып атасыңар. Кимдин тапканы ошол акча? Катыныңардын тапканы, мына эркектин тапканы. Таптыңар адал жол менен. Азыр бул жерде макру, жегенге болбойт деген тамакка жумшап атасыңар акчаңарды. Кыяматта сурак бербейсиз деп ойлоп атасыңарбы? Ойлоп атасыңарбы? Катыныңар жазабайсың, бербейм мен, бул макру экен, бул арам экен деп айтканга дух жетпейт. Мына эркек согот чыгып алып менен урушуңар мүмкүн: «Э, акмак, эмне деп атасың?» Бирок катыныңар «бербейм» деп айтканга духуңар жетпейт, ачык эле духуңар жетпейт. Алла кадыр, субханалла. А катыныңар прическаңарды тартып алдыбы, мындай кыскартып? Катыныңар шымыңарды тартып алдыбы? А бара бара мүчөңөрдү да тартып алат. Эркекте касиет калбаган үчүн баарын тартып алып атат.